Аялы өтө зөөкүр, ал базам баарын, үй ишин мындай кылат, малын багат, баарын жасайт, керек болсо уй суюн саайт, баарын эметип, бүт баарын кылат. Бирок тиги аял кылдан кыйкым таппай эле абышканы, тиги адамды, аалым адамды уруша берет, эртели кеч болбой эле жей берет. Аны кошуна колоңдун баары угуп алып, анан: «Эй, айланайын, өзүң ушундай улуу адам болсоң, баарыбыз баш ийебиз, баары Алланын Аалымга. Алланын сүйгөн пендесисиң, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сонун неметисиң, сен ушинтип бул жеп атат, кууратып атат, сен эмне мынча чыдап жүрөсүң? Эй, талак берип, ажырашып, өз жаныңды баксаң болбойбу?» — десе, тиги аалым айткан экен: «Эй, айланайындар, макул, — дейт, — мен, Аллага шүгүр, мен баарын түшүнгөн үчүн мен көтөрүп келатам. Ал бул мен азыр жаш, эгер буга мен талак берип коюп, ажыратып койсом, дагы бирөөнүн аялы болуп калат, анан аларды кууратпайбы. Мен го көнүп калдым, мен эми өзүм деле көтөрөйүн муну», — деп ошентип койгон экен. Көрдүңбү? Анан жанагы сөзгө бул ушул жакыныраак, ошону эми түшүнөт го дейм да, Эрмек, ошон.